Баарыңыздарга салам, туугандар. Назарыңыздарда 2025 жылы иштеп чыгарылган ОВО шассисине орнотулган 10 тонналык кран манипулятор. Бул манипуляторубуздун, көргөнүңөрдөй, ножкалары мындай усиленный, эки кабаттуу ушундай усиленный буттар кылып жасалган ножкалары. Өзү пульт управления менен башкарылат, дистанционный. Кааласаңыздар, үстүнө чыгып деле башкарсаңыздар болот. Андан сырткары биз кыйналбаш үчүн биздин айдоочулар мындай установкаларды орнотконбуз. Мындай кыйналбай жипти тартыш үчүн атайын ушул нерселер орнотулган мына. Кыйналбай мынтип жипти өзүңүз катыра бересиз. Ушундай сонун кылып 7,3 метрлик борт жасалган. Крандын установкасы болсо беш секционный стреладан турат. Стрела баардыгы ачылганда 19,2 метр, а бийиктикке ачылганда 21,2 метрге чейин ачылат. Кыйналбастан кеңири ар кандай жүктөрдү көтөрүп, ушундай узун бортко жүктөп туруп айдап кетсеңиздер болот. Себеби бизде шасси трехслойный усиленный рама аябай күчтүүсүнө орнотулган. Мынакей, кошумча ушундай запаска колесалар коюлуп берилет, кошулуп берилет. Анан кийин мындай артта дагы буттары жасалган атайын. Ошол, туугандар, эгер сиздерге дагы ушул сыяктуу кран манипуляторлор керек боло турган болсо, мынакей, түздөн түз заводдун өзүнөн алып сиздерге жеткирип беребиз. Байланышыңыздар, сиздерди ушул заводдо күтүп калабыз.